Внимание! Говорит Москва! 8 мая 1945 года Великая Отечественная война победоносно. Эрди иңер шамал соккон булуттай. Эчен кылым эскеребиз унутпай. День Победы, как он был от нас. Милдет үчүн баары менен коштошкон, мекен үчүн көкүрөгү ок тоскон. Обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Сыры менен сүрү турат сес берип, силер үчүн тургузулган эстелик. Это праздник, сединою на висках. Кайран өмүр, арабызда жоксуңар, кыйын күндө күбөлөндүңөр от сымал. День Победы, День Победы, День. Өлүм менен өмүр бирге жарышкан, өлүм тосуп, бакытка жол салышкан. Өчпөс оттун алоолонуп жатканы, аталардын жарып чыккан асманы. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Майдын күнүн унутканда ката бар. Майрамыңар куттуу болсун, аталар! Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы.